Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 19 декабрь 2025 жыл. Туугандар, экранда турган ургаачы козулар сатылат. Булардын жалпы саны 35 баш. Адрес боюнча айтсак, достор, Нарын облусу, Кара Кужур айылында турат. Доставкаларын уюштуруп беребиз дейт байке. 35 баш, бир эн, бир коро, ичинен бир меринос бар экен. Чиркин, көрүңүздөр, мынакей, бирдей дейт баардыгы ургаачы козулар. Булардын ата энеси дагы чоң чоң койлор болгон дейт, кочкор. Мынакей, бизге жиберди, экранда ээсинин номери бар, чалып байланышыңыздар, туугандар. 35 башты дүңүнө 17 500дөн беремин дейт, достор. Мына, өзүңүздөр билесиздер, Нарындын койлору, козулары жакшы болот, Кара Кужурдан экен. Доставкалар боюнча ойлонбой чалсаңыздар болот, сүйлөшүңүздөр ээси менен, байке менен сүйлөшүп келишиңиздер. Жалпы саны 35 баш болду, туугандар. Мынакей, азыркы учурда ошол Кара Кужурда экен, көрүңүздөр. Вакцина болуптур, ден соолуктары жакшы дейт, баарын уколдоп койгонбуз дейт. Мынакей, жүрүш туруштарын көрүңүздөр, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталып көрүңүздөр. Ушундай болгон ургаачы козулар сатылат, жалаң ургаачы козулар булар, 35 баш. Бааларын 17 500дөн койду дүңүнө. Чалып сүйлөшүңүздөр ээси менен, достор, туугандар. Ушундай козулардан издеген бир туугандар болсо, караңыздар, баардыгы бирдей экен. Мына, мериностор дагы өтө семиз көрүнүп турат, туугандар. Мына, база албай калыптыр, туугандар, көрүңүздөрчү. Байке жакшы карайт экен козуларын. Чөптөрдү көрдүңүздөр да, жыйылып турат, берекесин берсин. Кимде ким ушул козуларды алган болсо дагы, буйруп, насип кылсын демекчибиз биз, туугандар. Баасы туура келсе, чалыңыздар, жетишип калыңыздар. Балким, 35 башты бир эле адам алып коюшу да мүмкүн. Чынында, туугандар, 17 500дөн койду баасын, бизге видеону жиберди, көрүңүздөр, жаккан болсо чалыңыздар, достор. Вакцина болгон, бир эн, бир коро, туугандар. Булардын ата энеси дагы чоң чоң экен, мага ошондой маалыматты берди байкем. Караңыздар, Нарын облусу, Кара Кужур деген айылында 35 баш бирдей болгон момундай козулар. Чалып байланышыңыздар, байке менен сүйлөшүңүздөр, туугандар. Экранда ээсинин номери болот. Видеого лайк басканды, каналга катталганды унутпаңыздар. Эттери деле өтө жакшы экен, көрүнүп турат, мына, семиз семиз. Балким, байлагы бул малдык экен да негизичи, малдыкка кылса жакшы болот иним деп мага байланышты, туугандар. Мынакей, ушундай козулар, достор, кара козулар, ургаачы, көрүңүздөр. Мына, чөптү көрдүңүздөрбү, жыйып койгон байкем чөптөн берет экен, жемден дагы берет. Эттүү эттүү, семиз семиз көрүнүп турат, туугандар.